Söyley Maçkala. Таң яхшы болсун, хүрмәтле радио тыңлаучылар. Дагыстан радионың кумык редакциясы өзүнүн берилишин башлай. Эфирде яңылыклар деген маалымат программа. Дагыстанны башчысы Рамазан Абдулатиповну ёлбашчылыгы була. Дагыстан Республиканы террорчулукка каршы иш көрөгөн комиссиясынын кеңеши өткөрүлгөн. Дагыстан Республиканы террорчулукка каршы иш көрөгөн комиссиясынын ёлбашчылыгы булан 2013-2018 жылдарга Россия Федерацияда террорчулуктун идеологиясын жайууга каршы туруу комплекс планына өлчөүнө Дагыстан Республиканы территориясына радикал идеология курумланын сыдыраларына куршалмага болардай ватандаштар булан жүрүлөгөн профилактика иш камиллештириле. Олайда адамлар көп болгон ва жыйылган жерлерди террорчулардан коруу иштерде жүрүлө. Деп маалымат бере кеңешни ишин ача туруп Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов. Өз кезегинде Дагыстан Республиканы печать ва маалымат министринин борчларын замаалыкка күтөгөн Маамматбек Ахматов интернетте террорчулук идеологияга каршы туруу чаралары хакында маалымат берген. 2016 жылда интернетке террорчу группаланын йырткыч ишлерин ачаган 420 макала ва өзге материаллар салынган. Экстремист чалышууга куршамак муратта чакыруулар этегени саялы Россия Федерациясынын Генеральный прокуратурасына 57 маалымат берилген, деген Маамматбек Ахматов. Амаллык масалары, hükümetнин амаллыгынын күрчү масалары hesaplana. Террорчулукка каршы иш көрөгөн Милдий комитетинин тапшырууларын катты күйдө жашоого чыгармак керек. Комитеттин ортакчыларына этилген тилек, кабыл этилген карарларды тийиштүү курумдарга жетиштирмек ва яшауга чыгармак деген кеңешни ишин тамамлай туруп Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов Дагыстан Республиканы 6-жылай чакырылган халк жыйынынын составына кирген фракциялардын ёлбашчылары менен жолугуу өткөргөн. Жолугууда Дагыстан Республиканы hükümetинин председатели Абдусамат Хамитов Дагыстан Республиканы башчысынын ва hükümetинин администрациясынын ёлбашчысы Исмаил Эфендиев эми хас ёлдаштар ортакчылык эткен. Жолугууга кирише туруп Рамазан Абдулатипов сайланган депутаттар жаңы кайдада иштемеге керегин аңлаткан. Дагыстан Республиканы халк жыйынынын комитеттери өздөрүн тергөө борчларын жашоого чыгармага, экспертиза иштер өткөрмөгө керектер. Кайсы партиянын вакили экенине да карамайлы, ар депутат законлор яратуу иште актив ортакчылыгын болдурмагы керек, деген Рамазан Абдулатипов. Өз кезегинде Дагыстан Республиканын халк жыйынындагы Бириккен Россия деген фракциянын ёлбашчысы Хизри Шыксаитов эскергени эмик, депутат корпусунун жартысы жаңыртылган. Катын ишлени санауы 2 кереңге, жахиллени санауы 3 кереңге арткан. Умуми алганда халк жыйынынын иши активдешеген күйөтүлгөн, деген Дагыстан парламентинин спикери Хизри Шыксаитов. Сайлоолордун хасилдери хакындагы өздөрүнүн пикирлерин өзгө фракциялардын ёлбашчылары да айткан. Темирказык Осетия Алания Республикада Темирказык Кавказнын региондору Китайлы тур операторлор булан турист тармакта бирге иш көрүүгө байлалуу дыгар байлаган. Чарада Темирказык Кавказ Федерал округунун регионуна туризмди өстүрүү менен машгул болгон Темирказык Кавказны өстүрүүнүн корпорациясы деген акционер жамиятны ва Кавказга келигиз деген фонддун вакилдери ортакчылык эткен. Темирказык Кавказны ишлерине карайган министринин ойчусу Станислав Аристов айтканы эмик, дыгарны кабыл этүү
Темирказык Кавказ Федерал округта Улу Чилле Йолуну проектин яшауга чыгаруунун экинчи бөлүгү саплана. Шолайлыкта китайлы тур операторлар проектте ортакчылык этмеге разылыгын таштырган. Ишни соңу бөлүгү 2017 жылда Темирказык Кавказга Китайдан кележек туристлердин биринчи группасын азырлемек, деп эскери Станислав Аристов. Чаранын үчүнчү күнүнө Китай делегациянын жолбашчысы, Осетиянын башчысы Вячеслав Битаров менен жолугуунун вактысында республика туристтерди кабыл этмеге азырлыгын, ва Россиянын да Китайдын да арасына туризмди өстүрүүгө болушлук этежегин айткан. Мен проекттин өсүүнү тергеп өтүп тураман. Туристтерге көрсөтмөгө болардай, биздин бай маданиятыбыз, гөзөл табиятыбыз бар. Биздин республикага келген туристтердин санауы жылдан жылга артажак деп үмүт этебиз, деген Вячеслав Битаров. Москвадагы Китай Халк Республиканын туризм ишлери караган пачалык управлениясынын дипломат вакиллигинин башчысы эскергени имик, Улу Чилле жолунун маршрутуна Темирказык Осетия аслуу жер тута, тур операторлорго регионго баа бермеге имкандык болажак. Темирказык Кавказынын бек бай тарихи ва гөзөл табияты бар. Китайдан Россия келген туристтердин санауы артта. Турист тармак биздин халкларыбызды байлалуугун болдураган ва инсаптуу аралыкларды өстүрөгөн көпүр, деген Китай Халк Республиканын делегациясынын башчысы. Улу Чилле жол 2-чи асырдан башлап 16-чи асырга ерли Орта Азиядан таба Китайны да, Кавказны да, Евразияны да өзге регионлары болан байлайган жол. Шо Улу Чилле жолунун боюнда нечесе шаарлар, сатып алуу центрлар курулган. Экономика, билим, илмий, маданият өскөн. Улу Чилле жол сентябрь айынын 25-инде Дагыстандан башланган. Октябрь айынын 1-и болгунча узатылажак. Туристтер 7 күндүн ичинде Темирказык Кавказ Федерал округунун баарда регионларынын гөзөл табияты, татуулу ашлары, бай тарихи булан тааныш болажак. Дагыстан Республиканын финанс министри Билал Жакбаров Москвада өткөрүлгөн 1-чи Москва финанс форумуна ортакчылык эткен. Форумна федерал ва регион хакимлигини, профиль пачалык структураларынын вакиллери, улуу финанс курумлары ва компаниялардын жолбашчылары, экономисттер, эксперттер, олайда жамият ва политика чалышуучулар ортакчылык эткен. Форумну Россия Федерациянын финанс министри Антон Силуанов ва Москванын мэри Сергей Собянин ачкан. Форумна профессионал ва эксперт бирлигини, хакимлик ва далапчылык тармакларынын вакиллери, Россиянын экономика өсүүнү, финанс стратегиясынын ахамияттуу масаларын арага салып ойлошкан. Яңылыклар деген маалымат программаны давам этебиз. Ерлерден билдирген маалыматтар. Буйнакс районунагы Зайнал Баматовну атындагы Пахмулу яштар үчүн курулган центрда районун школаларынын вожатыйларынын ортакчылыгы булан яш өрүмдөрүнүн арасына экстремизмди ва террорчулукту профилактика чаралары деген темага багышланган семинар өткөрүлгөн. Бул чара дагыстандыктар террорчулукка каршы, ватан биринчи жерде деген террорчулукка ва экстремизмге каршы турууну республика айлыгынын өлчөүнө Буйнакс районунун окуучуларын ватандаш патриот ва рух кылык рухта тарбиялау, олайда школада миллетлени ва түрлүү диллени вакиллерине арасында экстремизмне ва террорчулукну профилактика чаралары муратта өткөрүлгөн. Буйнакс районундагы Индиго деген яшлар жамият курумунун координатору Ума Махамматова эскергени имик, экстремизм ва террорчулук Халиги жамияттагы адамлардын арасында калмагал питне салып болгон лапта улуу күч. Дүйнөдө адамдык үчүн атом бомбадан, олайда өзге табият коркунучтардан кайры
адамлар өзлени өзөр кырмага болганы да улуу коркунчулук деп семинарны ача туруп россиялык философ Юрий Шнейдердин сөздөрүн мисалга келтирген. Ол дагы да эскиргени эмек, халиги жашларга террорчулукну ва экстремизмди хакына аңлатуу бермей керек. Школа ва ата-аналар олардын шоо күчлөргө каршы турмага үйрөтмөгү, өз эли Дагыстанды ва Россияны герти патриотлары исепте тарбияламай керекler. Биздин борчубуз вожатыйлардын арасында террорчулукну ва экстремизмди жаштар үчүн коркунучтугу хакында маалымат бермек. Жаш өрүмдөр жамиятта болуп турган халларга түз кыймат берип, ва шо халларга тез кошулуп, биригип болганы саялы, биз оланы сабырлыкка чакырмай керекпиз. Деп Ума Махамматова семинарны ишин тамамлай туруп, аны ортакчыларына китапчалар сауга тиккен. Буйнакс районуна өз ишин өздөр жүргүзген жерли территория курумдары булардын иш көрөгөн вакили Маржанат Бамматова ва районну далапчылык ва экономика маселелери караган бөлүгүнүн начальниги Ильяс Батырбеков да булан административ комиссия жерлердеги тазалыкны тергемек муратта юртлага сапар эткен. Комиссиянын секретары Марина Элдарханова аңлатканы эмек, сапарга себеп Төбөн жүмүтө юрттан келген кагыз. Кагызда төбөн жүмүтө юртта машиндер, адамдар жүрүгөн жолдо темирлер ташланганы хакында айтыла болгон. Жерине барганда болсо, кагызда айтылган темирлер табылмаган. Тек өзгө түрлүү низам бузуулар каршылашкан. Шо низам бузууларга көрө 5 протокол айтылган. Комиссия юукта жерлешкен өр жүмүтө, атланаул юртларын да тергеген. Экиде юрт администрацияларынын башчыларына тазалык жогу саялы буарулар этилген. Комиссиянын секретары айтаганы эмек, юук вактынын ичинде комиссия өр казаныш юртка да сапар этежек. Биз яңылыклар деген маалымат программаны бердик.